Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул унаа сатылууда, Daewoo Labo, 1998 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 куб, бензин, коробка механика. Айтылыш баасы 310 000 сом. Сырткы көрүнүшүнөн баштайлы. Так, бул жакта люк ачылып калыптыр эле. Төрт дөңгөлөгү тең мындай жайкы, протекторлору жакшы абалда, төртөөнүкү тең. Наращкасы дагы бар дейт ээси, мынакей тешикчелери бар экен. Алдыңкы дөңгөлөктөрү. Бул капталынан да көрсөтүп коелу. Так, мынакей динамикалары бар экен. Чыканак тирегичи боксу менен кошо, кондиционер. Дагы бул жагында бунусу эмне болот экен, билбейм, бул ушу бир модуль экен да. Так, ушундай жалпы көрүнүш. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын көрсөтүп, кыска нуска кылып маалымат бере кеттик сиздерге. Баасын дагы бир кайталап кетейин: 310 000 сом, кеми бар, алмашуу жолдору дагы бар. Hyundai Getz, Matiz 3 унааларында коробка автомат болсо, анан абалы жакшы болсо деп атат ээси, үстөк акчасын кошуп бергенине дагы даярмын дейт. Документтер жагы, техникалык жагынан баардыгы так, документтер айдап жүргөн жигиттин өзүнүн атында экен. Унаа Ош областы, Кара Суу районунда болот. Мынакей наращкасы дагы, айтып коеюн кайталап, бар деп атат ээси. Байланыш номерин да айталы ээсинин, толук маалыматты өзүңүздөр телефон чалып сурап билип аласыздар. 0507. 0507. 99. 99. 18 93. 18 93. WhatsApp. WhatsApp бар. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.